Туугандар, Фрунзенский кичи районунан батир издегендер үчүн мына ушул Байкал Групп курулуш компаниясы курган Рахат турак жайынан 12-кабатында эки бөлмөлүү батир сатууга чыгып атат. Батирдин аянты 87,74 чарчы метрди түзөт. Көргөнүңүздөрдөй, домдун сырты бүтүп калган, ичинде подъезд иштери да бүтүп калды. Азыр двор жактары бүтсө, уже ремонтко берилет. Азыр анча мынча жашоочулар дагы бар экен, ремонтту баштагандар. Азыр же болбосо жаздан баштап ремонт баштасаңыздар да болот. Азыр биз мондойдон двор жака өтүп туруп, двордон дагы бир сыйра көргөзүп беребиз. Андан ары батирдин планировкасы боюнча ичинен обзор кылып беребиз. Мынакей, туугандар, биз 12-кабатка көтөрүлдүк. Азыр биз подъездде турабыз. Жалпысынан бир подъездде так эки, үч, алты батир бар экен. Бул жагы эки шахта, лифт, бул жагы грузовойдуку, бул жагы пассажирный. Эми биздин батир кайсыл десеңиздер, могу эшикте туштагы батир. Айткандай эле, аянты 87,74 чарчы метрди түзөт. Планировка боюнча айтсак, киргенде оң жакта зал, андан кийин бул жагында кухня, туалет, ваннасы отдельный, анан бул жагында бир спальный бар. Мынакей, залды көргөзүп берели. Бериле турган иштеринен, бүтүрө турган иштеринен баары эле бүткөн. Сухой стяжкасы куюлуп, дубалдар да ушул абалда берилет. Электрика монтажы тартылган, трубалары, мынакей, көргөнүңүздөрдөй, тартылды. Азыр мына жерге стеклопакеттерди койсо, ошо менен ремонтко берилет, туугандар. Анан бул жагы мындай кухнясы бар. Кухняда дагы көргөнүңүздөрдөй, канализационный трубалар тартылган, газдын трубалары тартылса, ушу менен бул жакта дагы жумуш иштери бүтөт. Анан планировка сквозная, эки жака чыгат. Бир жагы мына ушундай жогору зат тарапка чыгып турат, түштүк тарапка. Бул жак чыгыш, бул жак түштүк, бул жак батыш болот. Ушундай бир жагыңыздар күнгөй бет. Зал менен кухнянын айнектери күнгөй тарапка чыгат. Анан айткандай эле, туугандар, мына бул жактагы блоктор уже берилген, техпаспорттор да чыккан. Азыр эми бул жактан ушул блоктор тапшырылып атат. Көргөнүңүздөрдөй, мына дворлор бир сыйра жыйналып, ушул жерге детский площадка, воркаут зоналардын баардыгы ушул жерге бүтөт. Анан бул жакта ваннасы, мынакей. Анан бул жагы ажатканасы. Бул жакта мындай спальный бар. Мынакей, туугандар, бул спальный. А бул жактын айнеги болсо мына өзүбүздүн мэрия тарапка, анан Сулайман тоого сонун вид болот экен, туугандар. Мына ушул батир. Батирдин аянты 87,74. Байкал Групп компаниясы, Рахат турак жайы, 12-кабатта, туугандар. Акчасы боюнча айта турган болсок, акчасы бир чарчы метри 850 доллардан деп атат. Албетте, уступкалар болот. Кызыккандар болсо, 0753 0034 номерлерине кайрылыңыздар жана көрөм дегендерге келип көргөзүп, буюрса, келишип калсак, ушул батир сиздердики болот, туугандар.